Саламатсыздарбы! Менин атым Асира Абдулласовна, мен врач психотерапевт. Бүгүн мен сиздерге Global Trend компаниясынын продукцияларын айтып берейин дедим. Мынакей, сиздердин астыңыздарда турган дневной, ночной зубная пасталары бар, Иммуно Люкс, концентрат спрей и анан кийин аябай колдонуп аткан, биздин элибизге аябай чоң таасир берип, жардам берип аткан Перфекта Люкс, Виталити Люкс жөнүндө токтолуп кетейин. Перфекта Люкс, Виталити Люкстун составында 189 чөптүн сыгындысы, 40 водоросли, төрт женьшень, 250 макро микроэлемент, 88 ксантон, артезианский вода менен солнечный облучение кылып туруп, биздин организмди тазалай турган, очищение кыла турган Перфекта Люксту чыгарышкан. Андан кийинки эмебиз Виталити Люкс ошондой эле составда, бирок ошонун ичинен аябай күчтүү составы менен айырмаланат. Бул жерде анардын согу, сок мангустина, пчельно-маточное молочко, анан кофермент Q10, убихинон деп коет. Клетканын энергиясын берип, клеткаларды жандандыруучу, Нобелевский премияны алган убихинон, кофермент Q10 бар. Анда эмесе, эми сиздерге кичине токтолуп кетсем, булар кандай таасир берет организмге адамдардан? Мынакей, биз айтып атабыз: эртең менен эрте туруп 200 грамм жылуу сууну аз аздан ичиңиздер деп атабыз. Аз аздан ичкенден кийин, мынакей, карап көрүңүздөр, могу күрүч, бул күрүч чачыңыздардан бутуңуздарга чейинки клетка деп эсептеңиздер. Биздин организм 70-80% суудан турат деп атабыз. Эми биздин организмибизде кандай болот? Биз көп ооруп атабыз, көп оорулардын таасири тиет. Ошондой эле жеген тамактарыбыз баарын ГМО деп атабыз, колдонгон дарылар, ичкен тамактарыбыз, майлуу ичип атабыз, ачуу жеп атабыз, арак ичип атабыз. Ошондо организм ушунчалык болуп булганат экен. Карап көрүңүздөр, мынакей, биздин организм булганганын, биздин организмдин ичинде кан тамырлардын көп угасыздар, кан тамыр ичкерип кетиптир, башыңыздагы кан тамыр ичкерип кетиптир деп угасыздар, бөйрөгүңдөгү эмелер ичкериптир деп. Мынакей, бутуңуздар, эмеңиздер эметкенде, ооруганда, организм зашлакованный деп коет. Шлаковаться эткенде, мына моундай болуп клеткалар булганат экен. Эми биздин организмге Перфекта Люкс кандай таасир берип атат? Бул очищающий деп атабыз. Эртең менен туруп 200 грамм жылуу суу ичкенден кийин 2 грамм бальзамды тилдин астына куясыздар деп атабыз. Тилдин астына куюп, 3-5 мүнөт кармайсыздар деп атабыз. Мына караңыздар, 3-5 мүнөт кармаган, инфаркт, инсульт болуп жаткан кишилердин, жөн эле жаткан кишинин организмине таасир берип атканын караңыздар. Эми муну ичкенден кийин биз айтып атабыз: кыймылдап коюңуздар. Эгерде бул дарыны тилиңизге куюп, 3-5 мүнөт кармагандан кийин жутсаңыздар, кыймылдап койсоңуздар, кыймылдаган кишинин таасирин караңыздар. Ары бери басып, туруп, отуруп, зарядка кылып койсоңуздар, монтип организмди тазалайт экен. Биз өзүбүздүн тышкы эмебизди, денебизди, бетибизди жууп тазалай алат экенбиз, бирок ичибиздеги шлаковаться эткендерди тазалай албайт экенбиз. Мынакей, өзүңүздөр көрүп турасыздар, 2 грамм ичкенден кийин организмдин сосуддарын тазалаганын, кан тамырдын баарын тазалап, жанагы коронавирусту айтып атат, биздин өпкөбүзгө деген кан толуп кетет экен деп, тромб деп коет аны, кан толуп кетет экен деп атат. Ошолордун баарын эритип тазалап аткан биздин эң сүйүктүү Перфекта Люкс. Муну тазалап бүткөндөн кийин 10 мүнөт турасыздар. 10 мүнөттөн кийин Виталити Люкстан дагы 2 грамм алып туруп, тилге куюп, 3-5 мүнөт кармайсыздар и аны да жутасыздар. Бул тазалап кеткен, баарын жууп кетсе, ошонун ордун кайра восстановить эте турган, восстановительный деп коет. Мен силерге азыр составын айтып кеттим. Күчтүү восстановитель, организмдин баарын кайра ордуна келтирип берет. Ошон үчүн биздин азыркы тапта көп ооруларга жардам берген, биздин эң сыймыктуу, эң мактанып аткан бальзам жөнүндө айтып бердим. Чоң рахмат, алыңыздар, ичиңиздер.